Assalamu alaikum. Ардактуу биринчи KG'nin көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Бүгүн сиздерге Ош шаарынан 2 кабаттан турган 5 бөлмөлүү сонун батирди көрсөтөбүз. Ардактуу көрөрман, бул Ош Алай жолу. Фуркаттын айланпасын баарыңыздар билесиздер. Ошодон бир 500 метр өткөндө Бөрүбаев Пати көчөсү. Баягы тактай саткан, мына тактайлар көрүнүп турат. Кой саткан, семен саткан, үйгө керектелүүчү бүт шаймандарды саткан жер. Мына ушу машина кирип келаткан жерден эле бир 200 метр киресиздер. Бул жерге келген болсоңуздар, мына 2 кабаттан турган, забору тосулган Бөрүбаев Пати көчөсү 56-чы үй болуп калат. Кудай буйруса, батирлерибиз эң сонун, мына киргенде барата коюлган. Баягы комментарийде анча-мынча агайжылар зурушуп атат. Сен квадрат метринден так даана айт деп. Бул жер өзү 10 соток. Мына айлана тегеректи караңыздар. СК блоктон тосулган. Сыртыны биринчи алып берейин, ардактуу көрөрмөн. Мына биринчи сыртыны көрүп алыңыздар. Бул жерде баягы эмгекти сүйгөн, эмгекке күйгөн, мөмө жемиш, нары бери эгемдегендер мына айлана тегерек. Сыртта ажаткана бар. Мына жерде септик бар. Бул жерде Фуркаттын айланасында билесиздер, мектеп бар. Бул жерде мечит, медресе бар, садик бар. Маршрут таңкы саат 4-тө чыксаңыз дагы такси болот. Маршруттен бул жерде 5 мүнөт сайын күндүзү тынбай каттайт. Демек, жолго жакын, тынч, кошуналар жакшы. Эми ичини көрсөтөбүз. Айнектери дагы бир сыйра мындай кылып тор менен баарын жаап чыккан. Киребештилер мына кафелденип, эшиги темир эшиктен. Айрымдары стройканы жакшы түшүнбөйт экенсиң дейт. Бардыгын айтып өт дейт, ошол үчүн айтып өтөйүн. Пышык кирпич. Киргенде мынакей. Биринчи, экинчи кабат тең жылыткычтар менен курчалган. Мынакей. Киргенде эле 2 батарейка турат. Бул жака кире турган болсок, мына биринчи конок бөлмө деп коелу. Конок бөлмө. Ремонт негизинен кылбай эле жашаганга болот. Айнектер пластик, айнектин сырттарын жана айтып кеттим, тор менен бардыгы бекитилген. Потолок бардыгы ордунда. Киргенде эле бул жерде баягы 3 бөлмө экен, биринчи эмеде кире бериште. Мына бул жер болсо детский спальный. Бул жердин обоюн аласыздар. Ичине алмаштырып койсоңуздар болот. Негизинен сонун эшиктер жайында. Эми ар бир алган агабыз, эжебиз өзүнүн ыктыярын жаша өзгөрткөнгө толук мүмкүнчүлүк бар. Бул жака ала турган болсок, бул мына спинканын асты болуп калат. Бул жерге кирүүчү машинаны койсоңуздар болот. Бул жака ашыкча баягында буюм тайымдарды койсоңуздар болот. Бул жерди тосуп картошка, нарак бирак киргизгенге дагы толук мүмкүнчүлүк бар. Бул жер сонун экен. Бул жер ашкана. Азыр мен сиздерге алып берем, ардактуу көрөрмөн. Бул жерде диван, креслолорду коюп, бул жака буга чейин баягы сыналгы коюлуп турган экен, мынакей орду. Бул жака болсо керектелүүчү пульт, нарак биракты коебуз. Потолокто ала турган болсок, асман светте абойлор кадимки эле биздин өзүбүздүн тандаган абойлордон экен, эң сонун абойлордон. Батарейкалар бар, эшик пластиктен. Бул жака киресок, мынакей. Печкабыз бул жакта. Көмүрдү. Бул жактан эми эшик бар, мына. Азыр биз бул жактан кирдик, бул жакта эшик бар, мына бул эшик. Бул жактан темир эшик. Бул жагы негизи эң сонун кылып коюптур. Мына жерден суу чыгат. Мына септик бар. Суунун чыкканын көрдүңүз да, көрөрмөн мына. Бул жерге көмүрдү, отунду, мешке жагасыз. Үйдүн бардыгы батарейкалар иштеген болсо, Кудай буйруса, сонун жылыйт. Негизинен бардыгы иштейт деген жакшы тилектебиз. Мына бул жака кире турган болсок, душ, туалет, мынакей. Душтан эми кичине майда-чүйдө ремонттерлер бар экен. Аны көрдүңүздөр, а? Бул жага кичине жууп тараса негизинен сонун. Бул жактар айнектер жыгачтан, решетка коюлган. Негизи кичине киресиз. Ремонт кылып. Аристонду алып коелучу, Аристон да. Аристон бар экен. Ысык суу, муздак суу бардыгы бар. Үйдү жакшы ойлонуп салыптыр. Эми ардактуу көрөрмөн, биз экинчи кабатты алып беребиз. Экинчи кабатка чыгабыз. Акчасына токтоло турган болсок, акчасын $110 000 дейт. Биринчи KG'nin атынан сөзсүз түшүп берүү жолдору каралган.
Тепкичтерибиз жыгачтан, өрүктөн төшөлгөн. Бекемдигинде эми мына көрдүңүздөр көрөм. Кудай буйрса бул эң сонун эле тепкичтердин катарын толуктайт. Анан кенендиги дагы жакшы экен. Бутуңду кайрыбайсың, бала чакага экинчи кабаттагы 2 бөлмөдөн турат. Чыкканда ортодо зал, анан бул жагы сыйлуу чоң бөлмө. Бул жакка кире турган болсок, буларды бир сыйра өзүңүздөр кооздо бересиздер. Керектелүүчү кийимдерди, балдардын кийимин, өзүңүздөрдүн кийимиңиздерди могул жака киргизесиздер. Анча-мынча да банкаларды коюп койсоңуздар болот бул жака. Башкача нерселерди могул жака киргизгенге толук мүмкүнчүлүк бар экен. Мына ар бир эшикин ачып көрсөтүп атам. Булардын эч кимисине тийбейт. Айнекти айттым. Анан балдарга дагы коркунуч жок экен мына. Бардыгы тосумор менен тосулган. Айлана тегерек тынч, абасы таза. Негизинен бардыгы эле кенен. Бул конок бөлмөлөрдүн бири. Кийинки бөлмөгө кире турган болсок, бул бөлмө дагы мына көрөрмөн. Мен бутумду чечип алайын. Айрып агаларыбыз, эжелерибиз урушуп жүрбөсүн, бирөөнүн үйүн сыйла депчи. Албетте сыйлайбыз. Булар да калат. Көрөрмөн. Могул үй даяр. Килем, төшөк, бардыгы. Негизи эми үй алган адамга ушунчалык эле болот. 10 соток. Эгер башка үйдү чек алам дей турган болсоңуз, эгерде азыр 5 соток эле өзү билесиздер канча болуп атат бул керек да. Бул жерде 10 соток, 2 чектин. И тем более 2 кабаттан үй толук бүткөн. Ремонт пока кылбай жашаганга толук мүмкүнчүлүк бар. Анан айрым ага эжелерибиз урушуп атат, сен барган жерде эле мактайсың деп. Биз тыйын алгандан кийин колдон келишинче ар бир нерсесине токтолуп өтөбүз. Мисалы айнек, пластик болсо пластик дейбиз, обой болсо обой дейбиз. Стена эмнеден турган болсо, кирпич болсо кирпич, кам кирпич болсо кам кирпич, пышкан болсо пышкан, песка блок болсо песка блок деп айтабыз. Люстраларга чейин айтабыз. Себеп ар бир адам ушуну баалап коет. 2 кабаттан турат, негизинен ушул эң сонун. Квадрат метрин агаларыбыз айтат үйдүн. 2 бөлмөнүкүн 250-нин тегереги дейт. Кудай буйрса сизге куткулсун, сизге буйрусун дейли. Анан ардактуу көрөрман, эгерде сиз үй сатам десеңиз, чек сатамын десеңиз, машина сатамын десеңиз, бизнесимди өркүндөтөмүн дей турган болсоңуз, биринчи кежиге кайрыласыздар. Биринчи кежи YouTube канал 1 224 000, TikTok 500 000, Instagram почти 500 000, Facebook'ta группалар, Telegram'da группалар бар. Сиздин бизнесиңизди, жакшы нерселериңизди биз ушинтип чыгарып бергенге даярбыз.